Амансыңбы, куттуу талаам? Өмүр өтүп бара жатпайбы, жер энем. Арадан дагы бир жыл өттү. Бүгүн менин сыйынуу күнүм. Бирок бул сапарда жалгыз келдим. Жок, айта алган жокмун. Эртеби кечпи акыры өзү билет. Аркы теркини түшүнө тургандай чоңоюп да калды. Бирок мен үчүн ал дагы эле чала кайын бала сыяктанат. Корком, балалык кылып, өткөн кеткенди туура түшүнө албай, ичи сууп калабы деп аярлайм. Анткен менен адам чындыкты бир күнү билиш керек да. Мен билген чындыкты, сырдашым, касиеттүү жер, сен билген чындыкты, элдин баары билген чындыкты азырынча жалгыз ал гана билбейт. Аны укканда эмне дээр экен? Кандай ойлорго кабылып, кептин андыгына жете алар бекен? Канткенде баламдын жүрөгүн үшүтпөй, жаштайынан турмуштан көңүлүн калтырбай, сырымды айтып бере алар бекен? Эки ооз сөз менен айтып берүүчү иш эмес экен да. Кийинки күндөрү ойлонгонум эле ушул. Күнү түнү ойлоном. Кышында сыркоолуп төшөктө жатканымда өлүмдөн анча деле корккон жокмун. Ажал келсе каяша кылбай шыр эле жүрүп кетмекмин. Бирок айтаар керезимди айтып жетише албай, өзүм менен кошо жер астына ала кетемби деп жүрөгүм түштү. Ал ээси жок, аны кайдан билсин? Демейде тентек чалыш неме, мектепке да барбай калып, жанымдан чыкпай жүрдү. Апасын тарткан күйөрман. Эне, кай жериң ооруйт? Суу ичесиңби, эне? Же дарыңдап келип берейинби, энеке? Үстүңдү жылуулап коеюнбу? Деп эле турат. Ошенткенде оозум барбады, кудуретим жетпеди. Эчтекеден күмөн санай койбойт. Ушуну менен эле учун таба албай элекмин. Жөн эле айтып берчү жомок эмес экен да. Минтип да, тигинтип да таразага тартып көрөм. Айланып келип бир пикирге такалам. Болгон чындыкты бала туура түшүнүш үчүн мен ага жалгыз гана анын тагдырын эмес, бүт замандын тарыхын, өткөн кеткендер жөнүндө, өзүм жөнүндө баарыбызды бир түйүнгө байлап, камырдай жууруп салган жашообуз жөнүндө айтып беришим керек. Атүгүл минтип эшиктегиден бейкапар ойноп жүргөн велосипеди жөнүндө дагы айтып беришим керек. Балким мына ошондо гана туура болор. Турмуштун эчтекесин жашырып, эчтекесин кошумчалай албайсың. Ал эми бала эле эмес, кексе киши дагы бул ишти ар кандай түшүнөр. Көзүм тирүү турганда ушул ыйык парзымдан кутулсам, өлсөм дагы арманым болбос эле.